Ачып берсеңиз, бүгүнкү форумга эмне максатта келдиңиз, кайсыл маселелерди сунуштайсыз? Саламатсыздарбы! Биринчиден, мен бул бүгүнкү форумга келгенимдин себеби, азыр ушу бизнести өнүктүрүү болуп аткандан кийин, мен биринчи эле очередте ушу мына тендерный системаны өзгөртүүнү сунуш киргизсем деген ой менен келдим да. Азыр бизде ушу тендерный система бир эле бир инфекция болуп калды да биздечи. Ушуну, мисалы, мен өндүрүшчүбүз, биз нан чыгарабыз. Мисалы, бир эле адам ЧП менен ачып туруп, кичинекей жерге жарышный шкафты кое алып эле, ошол менин цехим бар деп, тендерге кирип кетип атышат, арзан баада кирип атат. Мисалы, биздин организация полный налог төлөйбүз, НДС плательщиктербиз. Биз мамлекетке пайда алып келип турабыз да көбүнчөчү. Мындайча айтканда, жанагы ЧП менен иштегендер, алар эч нерсе төлөбөйт, только ЧПга гана эмес, патентке төлөйт дагы, калгандары баары жанында калат. Ушулар арзан баада өтөт дагы, бизге конкуренция болуп атат. Мен ушул форумга келгенимдин себеби ушу тендерный системаны башкача бир өзгөртсө, ишкерлерге кандайдыр бир жардам көрсөтсө деген мааниде келдим эле да. Ушул маселени сунуштайсыз? Ушул маселени, конечно, сунуштайм, ушуну сунуштаймын. Ат фамилияңыз? Фамилиям Атамбаева Алтынай. Атамбаева Алтынай, э?